Урматтуу Садыр Нургожоевич, биздин Айбек Мусулманкулов деген балабызды, инибизди бошотуп берет деген үмүттөбүз. Урматтуу агайын туугандар, урматтуу Садыр Нургожоевич, мен Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Шеркулов Намазбек Камчыбекович, биздин Айбек Бузурманкулов деген балабызды, инибизди азыр ошол эмеден кайрылып атабыз, айылдын атынан ошо камалган жеринен бошотуп берүүңүздү суранабыз. Биз бул Айбек өсө турган бала экендигин сиздерге айтып кетмекчибиз. Областтын экс губернатору болгон, өзү жаштардын арасында лидер болуп жүргөн, өзү жаштардын партиясын жетектеп жүргөн, өзү чыган келечектеги көп үмүттөндүрө турган жаш саясатчы кадрлардын бири. Ошон үчүн урматтуу бийликтегилер, сиздерди билебиз, законду жакшы билесиздер. Мынакей Садыр Нургожоевичтин кылып аткан эмгектерин ыраазы болуп атабыз. Биздин Айбек Бузурманкулов деген балабызды, инибизди бошотуп берет деген үмүттөбүз. Биз сиздерге абдан суранабыз, Айбек Бузурманкуловду бошотуп бериңиздер. Биз ушул 2000ден ашык элдин жашоочуларынын атынан, мына жерде мына жаштардын орто муундагы аксакалдардын лидерлери турабыз. Ошол Айбек Бузурманкулов инибизди тез арада бошотуп берүүңүздөрдү суранабыз.